Жума күндүн урунтуу учурлары, орчундуу окуялары менен регион телеканалынан тааныштырабыз. Саламатсыздарбы? Назарыңыздарда күндөмү жыйынтык аналитикалык программасы. 9 май дүйшөмбү. Президент Садыр Жапаров 9 майда Бишкек шаарындагы жеңиш аянтында улуу атамекендик согуштагы жеңиштин 77 жылдыгына арналган митинг реквиемге катышты. Президент Садыр Жапаров 9 майда улуу атамекендик согуштун ардагери Аспек Жумашевдин үйүнө барды. Өлкө башчы ардагерди жеңиш майрамы менен куттуктап, чай үстүндө баарлашканча өлкөдө жүргүзүлүп жаткан өзгөрүүлөрдү айтып берди. Фашисттик баскынчылардан атамекенин коргоого Баткен облусунан 22 000 жоокер аттанып, 14 000 кайра кайткан эмес. Улуу жеңиш күнү 77 жылы артта калса да аталарыбыздын ирдиги эч качан унутулбай, алардын куралдаш достору аркылуу муундан муунга айтылып келет. Кыргызстанда айдоочуларды даярдап билим берген 18 мекеме жабылды. Бул тууралуу ИИМдин жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы кабарлады. 10 май шейшембе. Президент Садыр Жапаровдун 39 адамдын өлүмүнө себеп болгон Каргашалуу дача суу окуясынын үстүнөн кошумча иликтөө жүргүзүү үчүн коомдук комиссия түзүү чечимин дача суу айылынын жашоочулары колдошууда. Коррупция менен күрөшүү үчүн болгон иш-аракет айрыкча Ширшовдун кармалышы өз деңгээлинде курч мүнөздө жүрүп жаткандан кабар берет. Муну менен бир топ белгилүү дагы, белгисиз дагы күмөндүүлөр ачыкталышы ыктымал. Келечектин мектеби долбоору аркылуу Баткен облусунун Тажикстан менен чек арасына 5000 орундуу мектептин курулушу өткөн жылдын аягына чейин башталышы керек болгон. Бирок жергиликтүү бийлик тарабынан жерге тиешелүү иш кагаздарды даярдалбай, курулуш иштери кечигип жаткандыгын атылган долбоордун өкүлдөрү айтышууда. Өлкө боюнча 10 майдан тарта мамлекеттик салык кызматы тарабынан чек талап кылып байге утуал лотериясын баштады. Лотерия ар квартал сайын жыйынтыкталып, баалуу белектер жеңүүчүлөргө ыйгарылат. 11 май шаршембе. Президент Садыр Жапаров Алексей Ширшовду кантип кабыл алгандыгын, УКМК жакында Бакиевтердин коттедждерин талап тонуп алган чоңдор менен убактылуу өкмөттүн кээ бир мүчөлөрүнүн ысымдарын жарыяларын жана ишти сотко жиберерин билдирди. Президент Садыр Жапаров дүйнөнүн алдыңкы 100 университетинин биринин магистратурасы менен докторантурасына өткөн кыргызстандык жаштар үчүн $50 000 тегерегинде стипендия каралып жатканын билдирди. Чүй облусунун милиционерлери 9 жыл мурда 2 адам өлтүрүлгөн иштин бетин ачты. Белгилүү болгондой, атылган иш Ички иштер министрлигинин жеке көзөмөлүндө болчу. Акыркы учурда тамак ашка ууланган учурлар Кыргызстандын бир катар аймактарында катталды. Массалык уулануудан ондогон жарандар ооруканага түшүп, дарыгерлердин көзөмөлүнөн өтүштү. 12 май бейшембе. Президент Садыр Жапаров 12 майда улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын жаңы имаратынын салтанаттуу ачылышына катышты. Президент мындай заманбап имараттардын ачылышы менен алардын ишинин эффективдүүлүгү жана ыкчамдыгы жогорулайт деп ишенет. Кыргыз Республикасынын Юстиция министрлигине караштуу жаза аткаруу кызматынын кайтаруу жана күзөтүү департаментинин түзүлгөнүнө быйыл 80 жыл толду. 12 майда Транспорт министрлигинин имаратында дача суу окуясын иликтөө боюнча түзүлгөн коомдук комиссиянын биринчи отуруму болду. Жол угушунун жүрүшүндө комиссиянын катышуучулары иштөө маселелерин, регламенти жана башка уюштуруу маселелерин талкуулашты. Жалал-Абад облусунда 11 майдан 12 майга караган түнү нөшөрлөп жааган жаандан улам Базар Коргон, Сузак, Аксы, Ташкөмүр жана Майлы Суу шаарында сел жүрдү. 13 май жума. Сузак районунда селден жабыр тарткандар учурда чатырларда күн кечиришүүдө. Анда жашагандар палаткадан күндүз ысык тартып, кечинде сыз өтүп ыңгайсыздык жаралып жаткандыгын айтышууда. Өзгөчө Кырдаалдар министрлиги жарандарды сел каптоонун алдын алууга чакырды. Алайык 13 майда күндүз жана 14-15 май күндөрү нөшөрлөгөн жамгыр жаайт. 13 майда айыл чарба министри Аскарбек Жаныбеков Чүй облусуна иш сапары менен барды. Анын алкагында министр айыл чарба кластердик багыттар боюнча мөмө жемиштерди иштетүүдөгү абал менен таанышты. Кыргызстанда ажылык сапарга баруучуларды каттоо 13 майда аяктады. Өлкөдө каттоо жумуштары 25 апрелден башталып, ар бир шаар райондордо операторлор жарандарга кызмат көрсөтүштү.
Өлкө башчы Садыр Жапаровдун 39 адамдын өлүмүнө себеп болгон Каргашалуу Дача суу окуясынын үстүнөн кошумча иликтөө жүргүзүү үчүн коомдук комиссия түзүү чечимин Дача суу айылынын жашоочулары колдошууда. Алар кырсыктын болгонуна 5 жыл өткөнүнө карабастан бүгүнкү күнгө дейин жабыркаган үйлөрүн калыбына келтирүүдө кыйынчылыктар болгонун, жашоочулардын көпчүлүгү ден соолуктарынан ажырап калгандыктарын айтышууда. Мындан улам бул иш боюнча коомдук комиссия түзүлүп, аталган окуяны иликтөөнү баштады. Туура 5 жыл мурда 2017 жылдын 16 январында Манас эл аралык аэропортунун жанындагы Дача суу айылына туркиялык компанияга таандык Боинг үлгүсүндөгү жүк ташыган учак кулап түшкөн. Каргашадан 35 жергиликтүү тургундун өмүрү кыйылып, алардын катарында Турдугүл Ахунова да 2 секелек небересинен ажыраган. Ал күн айтам го, мен баткен кетип, самолет түшкөн күнү эртеси күнү хабар барды, анан келдим. Анан кесем кичинекейini таптыр, каттасы жок. Каттасын 2 күндөн кийин тапты. Меме общий лицо жок да. Каттасы 7-чи класс окуйт эди. Кичинекей ал мектепке энди кирем деп аткан маалы. Картайып бу түстө түз калбады. Оң карап күлөсүң, тетир карап ыйлайсың, отурасың да. Каргашалуу окуянын кесепетинен Дача суу элинин көпчүлүгү ден соолугунан ажырап, материалдык чыгымга учураган. Жашап жаткан үйлөрү жараксыз абалга келгендиктен көпчүлүк жарандар жер которуп көчүп кетүүгө аргасыз болушкан. 2017 жылы үйдөн эртең туруп мен ишке камына чыгып кетаткам. Ишке камына чыккан убакта ошо мыяктан өрт чыгып калды. Өрт чыккан убакта ошо жолдошум тура калды. Жолдошум тургандан анан эмне болду деп мыяк жаркырап күйүп атыптыр. Анан жаркырап эмне болду экен деп самолет түштү деле көчөгө чыкса ошо самолет түшүп мен кара төтүм болуп көрүнбөй калыптыр. Ошол убакта өзүбүз оордук. Мен өзүм ооруп больницага жатып жаттым. Жолдошум жатып жатты, бүтүбүз эле жатып жатты операциядан. Тамагыбыздан жарака кеткен ошол убакта. Кайрат эме кылдык баарын ремонттодук эме кылдык. Пайдасы болбогон эме. Ушул тамагыбыздын аркы беремекан сырттагы сарайды көрдүң, ошолордон бери эле эме болду да, жабыркак. Учак кырсыгынан жабыркагандар бул окуянын чоо жайы бүгүнкү күнгө дейин ачыкка чыкпай жатканына нааразы. Алардын айтымында ошол жылдары жабыркагандар үчүн бөлүнгөн каражаттар да элдин колуна тийбей жеке капчыктарга кирип кетиптир. Өкмөт тараптан жардам болгон жок, чынын айтканда. Анан түрктөр эме которду, акча которду. Канча акча которгонун деле билбейбиз, чынын айтыш керек. Бул жерден солярка 1,5 сутка акты. 1,5 сутка самолеттун соляркасы акты, элдер ооруду. Мына эмгиче мен апаңар, мына менин аялым. Эмгиче ооруп атат. Садыр Жапаровдуку туура эле болуп атат. Мурунку бийликте тургандар алар жакшы иштеген жок, мен ачыгын эле айтам. Буга чейин Дача суудагы учак кырсыгына байланыштуу кылмыш иши козголуп, бирок тийиштүү жыйынтык болбой жаткандыктан президент Садыр Жапаров окуянын үстүнөн кошумча иликтөө болоорун, ал үчүн коомдук комиссия түзүүнү тапшырганын билдирген. Дача суу окуясы боюнча иш абдан начар, жай жылып жатат. Иликтеген тергөөчүлөр мурдадагы иликтеген, балким көп нерселерди жашырып коюп жатышабы деген маалымат беришти. Ошондуктан коомдук комиссия түзүү чечимин кабыл алдым. Жакында тескеме чыгат. Активдүү жарандарыбызды, иликтөөчү журналисттерибизди, өкмөттүк эмес уюмдардын өкүлдөрүн дагы чакырабыз. Иликтөөгө мамлекет тараптан ар тараптуу жардамдар көрсөтүлөт. Президенттин мындай кадамга барышыбыз колдошубуз керек. Бул жерде адам өлүмү жөнүндө, адам өмүрү жөнүндө сөз болуп атат. Экономикалык кылмыш жөнүндө сөз болуп атат. Ошонун ээси ким? Ошо учактын ээси ким? Ал кандай максатта колдонулган? Кудай деле бар экен, Кудай өзүн жазалады. Бирок тилекке каршы адамдардын өлүмү менен коштолду да. Ошон үчүн президентибиз бул жерде ар тараптан колдоп турушубуз керек. Мамлекет башчысынын кабыл алган чечиминен кийин коомдук комиссиянын курамы түзүлүп, 12 майда комиссиянын алгачкы отуруму болуп өттү. Жолугушуунун жүрүшүндө катышуучулар иштөө маселелерин, регламентти жана башка уюштуруу иштерин талкуулашты. 6 айга бөлүнүп, жалпы периодду эске алуу менен маалыматты кандай алып беребиз, ошолордун баардыгын так жазып алсак. Комиссияга мурдагы инвестиция министри Алмамбет Шыкмаматов төрагалык кылууда. Түзүлгөн курамда ар тармактын өкүлдөрү бар. Биз акта карана кара дешибиз керек. Анан эң негизгиси бул комиссиянын курамында мурунку комиссиялардан эмне үчүн майнап чыкпай келген. Анткени парламент түзгөн комиссияны, өкмөт түзгөн комиссияны, анан саясатташып кеткен. Ангажированный баягы мындай кайсы саясий күч эмнени кааласа ошону ыктаган
бир чечимдер чыгып калып атканда, анткени ангажированный болуп да. А бул жерде бардык ушул 18 мүчөсү тең өзү ар бири көз карандысыз. Ар бири баягы тике көзүңдү тике карап сүйлөгөн, эч кимди укпаган адамдар да. Ошондуктан мен дагы ушул комиссияны жетектеп берейин, аксакал болуп берейин деп макул болдум да. Ошондуктан бул жерде мындай объективдүү чечим болот деген мен ошол ишеничим бар. Аталган комиссиянын мүчөлөрү мындан ары болуп өткөн окуянын айланасындагы чындыкты издеп, коомчулуктун суроо талабына жооп берүү менен дача суу окуясын толук иликтөө жоопкерчилигин алышканын айтышат. Коомдук комиссия түзүлүп отурат. Өзүңөр билесиңер, буга чейин комиссиялар иштеп келген, ар кандай сын пикирге түшкөн чиновниктер, органдар иштеп, тоскоол болуп атат деп. Эми болсо ачык айкын болуп, мына бүгүн регламентин бекитип берет. Анан жана айтып кеткендей бир 3 тарапка бөлсөк, маселелерди технический жагы, самолеттун учканы, эмне үчүн, кайдан учуп, кайда келаткан, кандай конгон, эмне үчүн авария болгон да, эмне үчүн конуп ушундай окуя болгону, анын дагы документтерден далилдешибиз керек. Аэронавигациябы, пилотторбу, эми эл аралык авиационный комиссиянын актылары бар дейт, аны окуйбуз, көрөбүз, изилдейбиз. Эске салсак, Дача суу айылына учак кулаганда айылдагы 19 үй түп орду менен бузулуп, 7 үй жараксыз болуп калган, 12 үй жарым жартылай кыйраган. Мындан сырткары чарбалык курулуштар, мал жанга зыян келтирилип, автоунаалар талкаланган. Гүлдана Момунова, Алымбек Бектурганов, Нурсейит Анаркулов, Регион телеканалы, Бишкек шаары. Жалал Абад облусунда 11 майдан 12 майга караган түнү нөчүрлөп жааган жандан улам базар коргон. Сузак, Аксы, Ташкөмүр жана Майлуу суу шаарында сел жүрдү. Аксы районундагы Балапан сай сел сайында сел жүрүп, автоунаа менен 8 адамды суу агызып кетти. Алар жергиликтүү тургундар тарабынан куткарылып, ооруканага жеткирилген. Мындан сырткары облус аймагындагы турак жайларды суу каптаган. Ал эми Сузак районунда өзгөчө кырдаал режим алыны элек. 4 майда селден жабыр тарткандар учурда чадырларда күн кечиришүүдө. Анда жашагандар палаткадан күндүзү ысык тартып, кечинде сыз өтүп, ыңгайсыздык жаралып жаткандыгын айтышат. Айрымдарынын үйү жараксыз болгондуктан мамлекет тарабынан жардамдар эртерээк берилишин суранышууда. Облус аймагындагы өзгөчө кырдаал боюнча кезектеги материалда сөз болот. Жалал Абад облусунун Сузак районунда жүз берген сел кырсыгынан Каражыгач айылы эң көп зыян тартты. Учурда өзгөчө кырдаалдар министрликтин куткаруучулары, техникалары мына ушул аймакка тартылып, ылай суулар тазаланууда. Жашоочулардын көпчүлүгүнүн сарайлары кулап, жашаган үйлөрү жараксыз абалга кептелген. Эми мына ушунча нерсе неме болуп атат. Эми бизге эртеңки быйылкы 2022-2023 жылга бизге кандай жашоо болот, ошону ойлонуп атабыз. Эртең кышка үйгө киребизби, кирбейбизби, кандай болот? Же башка жактан чек береби бизге? Кандай кылат? Бизге караңгы. Азыр биздин эшигелигибизде ушу ылайларды тазалап, марка-берки кылып атат. Мамлекетке дагы рахмат. МЧС келди, айыл өкмөттөрдөн немелер келип атат, мугалимдер, ушу иштегендердин баары келип атат. Рахмат ушу элге дагычы, ушу немеге дагы. Эми бул жерде мисалы үчүн Сайфиддин Атайбеков айыл өкмөтү, Барпын айыл өкмөтү, ушулар ушул каналды каздырыш керек эле да. Мисалы үчүн мынягын Барпык каздырыш керек эле, биягын Сайфиддин Атайбеков каздырыш керек эле. Ушуну кылышкан эмес 5-6 жылдан беричи. Мына эми тилсиз жоо келип, бар жокты каптап, мына канчалаган чыгымдарга учурап атат. Мына үйлөрдүн тегереттерин алып атабыз да. Мындан жерде алып аткансың. Буяка тракторду алыш керек экен да. Трактор жардам менен алып атабыз. Атак биз кол менен үйүнө кирип чыкканга, туалетке барганга, эшин алып тазалаганга ошол үйлөрдүн ишин тазалап атабыз. Каражыгач эң опасный болгонуна байланыштуу көп жабыркаган турак жайлар бүгүнкү күндө тазалоо иштери жүргүзүлүп атат. Ошондой эле Атайка шор суу каналдарын бүгүнкү күндө өзгөчө кырдаалдар министри тарабынан казылып, кооптулук бүгүнкү күндө жоюлуп калды деп эсептейм. 4 майда жаап өткөн жаандын кесепетинен пайда болгон сел Сузак районундагы 907 турак жайды каптаган. Анын жыйынтыгында 23 турак жай жараксыз деп табылды. Мындан сырткары ондогон мал жандыктары 500дөн ашык үй канаттууларын суу агызган. МЧСтин мониторинге, жанагы архитектура, кадастр кызматтары биригип ошол үйлөргө кайсыл турак жайга кирген, кайсыл турак жай жараксыз, кайсы турак жай бай орточо эме болгон, кайсыл турак жайды тазаласа канаттандыралдык деген эмени чыгарып атышат. Булардыкы эми жанагы суу курганда дагы үйлөр посадка берип жарылат да, ошон үчүн кайталап мониторинг жасалып атат бул боюнча. Анан ветеринардык служба ошол малдардын
Mesela bir жылқы баш, 3 жанагы мал жандыгы, 3 баш эшек, 60 баш тоок, шу үрдөк бар жогун жөжөлөрдөн бери эсептеп чыгышып бүгүнкү күндө жыйынтыгын алар да берип атышат. Мен өкмөткө келип, мынерден адам бер, жардам бер деп дагы келдим неме кылып. Материалдык чыгым тарткан тургундар атайын түзүлгөн штабка келип, өздөрүнүн маселелерин айтып даттанып жатышат. Анткени менен азырынча чыгымдар толугу менен эсептелип чыга элек. Жабырлануучуларга кандай жардам берилери да белгисиз. Президенттин Жалал Абад облусундагы өкүлү Абсатар Сыргабаев кайсы бир өлчөмдө компенсация төлөнөрүн билдирүүдө. Бүгүнкү күндө бардыгы эсептелип бүткөндөн кийин биз министрлер кабинетинин төрагасына кат жолдойбуз. Ушунун маселесин чечип компенсация берүү боюнча. Эми туура айттыңыз, камсыздандыруудан өтпөгөн турак жайларды азыр компенсация берүү жагы да мындай мыйзамга туура келбей калып атат. Азыр эми биз бул боюнча ушул президентке кайрылабыз. Президент өзү карап чечим кабыл алып берет. Бирок ар бирине компенсация берилет. Чоңдар келип жерде отуруп көрсүнчү, кандай акыбалда экен. Бир күн отуралап экен кечке чейин. Сузак районунда селден жабыр тарткандар учурда чатырларда күн кечиришүүдө. Анда жашагандар палаткадан күндүзү ысык тартып, кечинде сыз өтүп ыңгайсыздык жаралып жаткандыгын айтышууда. Айрымдарынын үйү жараксыз болгондуктан мамлекет тарабынан жардамдар эртерээк берилсе дешет. Ушу каналдын боюндагылар бардыгы эле жараксыз болуп калды. Үйгө жашаштын мүмкүнчүлүк болбой калды. Ойлоп, көчкөнү көчүп түштү. Эми жардам берет деп үмүт кылып эле отурабыз. Жардам беребиз дешип атат, эми билбейм. Эми жазып кетишип атат, ошо жардам берилет деген үчүн жазып кетип атса керек. Анан ого деле мынаным жок, ананым жок дебестен жаңы үй курабыз деп фундамент куюп, ого теректерди бүт растап кыркып койдук эле. Ол теректерибиз кетти. Бош 5 комната 4 комната үй эле, бир сөрү болчу, ону менен 5 болчу. Анан 4-өнүн ичине ылай толду. Күн ысыганда кызып ысып кетип атабыз. Мына жаш балдар бизго эми Аллахтын жиберген сыноосуна чоңдор чыдайт экенбиз, жаш балдар чыдай албайт. Каражыгач айылында тазалоо иштери жүргүзүлбөй жаткандыгын, жааган жамгырдын кесепетинен жумуш токтоп тургандыгын өзгөчө кырдаалдар министрликтин адистери билдиришүүдө. Селден жабыр тарткандар үчүн 16 чатыр тигилип, учурда 14 үй бүлө мында жашап жатышат. Үйлөрдүн тазалоо иштери бүгүнкү күндө толугу менен аткарылды, бирок анын ичинде азыркы техника менен тазалай турган үйлөр дагы бар. Тазалана элек, себеби багы жамгырдын кесепетинен келген ылайлар суу болгонуна байланыштуу тазаланганга мүмкүнчүлүк болбой атат. Ушу 1-2 күндүн ичинде ушу кургап калса, тоорсуп калса, ушу тазалаганга мүмкүнчүлүк болот. Техника таштайбыз. Азыркы учурда техникалар деле кызматтардан, адамдардан келген, жергиликтүү тургундардан баары иштеп атышат, иш алып барып атат. Мына достор, могу жалгаттын жолу. Өткөн суткада Аксы районундагы Балапан Сай сел сайында сел жүрүп, автоунаанын ичиндеги 8 адамды суу агызып кеткен. Алар жергиликтүү жүргүнчүлөр тарабынан куткарылып, жабырлануучулар Таш көмүр шаардык ооруканасына жеткирилген. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги мындан сырткары жеринде 2 унааны агызып кетүү кооптулугунан сактап калышкан. Жаш балдар болгон 8 жалпы автоунаанын ичинде 8 адам болгон. Аны ошол жергиликтүү жүргүнчүлөр тарабынан куткарылып калып, Таш көмүр шаарындагы ооруканага жеткирилген. Алардын ден соолугу боюнча дарыгерлер көзөмөл жүргүзүп, абалдары жакшы болгондугунан ошо үйлөрүнө жөнөтүлгөн. Андан сырткы ошо калган 2 автоунаага куткаруу, аларды жардам берүү максатында биздин Таш көмүр шаарындагы номер 2 өзүнчө издөө куткаруу тарабынан жалпы 25 куткаруучу чыгып, жардам көрсөтүп, туруктуу жайгашкан жерлерине кайта келишкен. Жалал Абад облусунда 11 майдан 12 майга караган түнү нөшөрлөп жааган жаандан улам Базаркоргон, Сузак, Аксы, Таш көмүр жана Майлуу суу шаарында сел жүрдү. Жалпысына Базаркоргон районунун Акман айылындагы 26 турак жайды суу каптап, анын ичинен 11-нин королоруна сел суулары кирип, бир сарай авариялык абалга келген. Акман аймагында Жараке айылында 125 үй кароодон өткөрүлүп, анын ичинен
11 үй тазалоо иштерине muhtaç болгон, калган үйлөр толугу менен үйлөрдүн тамаркасына суугап болгон. Ошондой эле райондук деңгээлде жараны коргоонун кызматтарынын отурумун өткөрүп, жалпысынан 15 куткаруучу, 15 жараны коргоонун кызматынын мүчөлөрү катары Акман айыл өкмөтүнүн жареке айылында тазалоо жана алдын алуу иштерин өткөрүлүп, келтирген материалдык чыгымдар боюнча бул жараны коргоонун кызматтарынын акысынын негизинде азыр ошол такталып жатат. Катуу жааган жандын кесепетинен Сузак районунда сел жүрүп, айрым үйлөрдүн королоруна, тамаркаларына ылай суулар толуп калган. Бул боюнча Орто Азия айылынын тургундары биздин редакцияга бүгүн түшкү убакытта кайрылып, тазалоо иштерине өзгөчө кырдаалдар министрлигинен бийлик өкүлдөрүнөн жардам болбой жатканын айтып даттанышты. Hazır bir traktörde ayıp atat dedi. Hazır geldim. Hazır pişirilmanda saat kança oldu. Ve bir oldu. Hazır geldi bir traktör. Bu dağı bu yeri tazalay albaydı. Bir traktör şoförü menen geldi. Yok ençesten ne için gelgeninde. Bir deputatı, bir hükümeti, ayıl baş hükümeti. Bir yardımcısı, birisi gelip bu yerden moş yaş balan sucu tupalı ceminde olup gitti. Hiç kim böyle soralan adam yok. 6-7 narıştavallar var. Biz günü 1,5-2'lerde evi kattağı açıp bala çakalar. Hayra özleri geliştirdi. Etti birinin adı hiçbirine yemi tazala arıktı. Traktör geldi bırak bu lanı tazalay almayı. Ben daha kimge hayırlısın biliyorum şu немеге кайрылдым. Жаан чачындуу аба ырайына байланыштуу Жалал Абад шаарындагы тийиштүү мекемелер кезек менен нөмөткө туруп сел коркунучун көзөмөлгө алып жатышат. Тиешелүү кызматтар кечээ түнү менен сел арыктарына толуп калган агындыларды тазалап, каланы суу каптоо коркунучуна жол беришкен эмес. Бирок сунун нормадан көп келген үчүн Барпы Сейил көчөсүнө гана суу ачкан. Сел арыгыбыз бар. Ал сел арык, чөк арык жана хан арык деп. Ошол чөк арыгыбызга мо курорттон түшкөн суулардын көптүгүнө байланыштуу ашуу иштери анан кийин билесиздер ба мусорлар чогулуп агып келип калат. Ошону алдын ала неме кылып биз тазалоо иштерин жүргүздүк. Ошо менен шаарыбызга эч кандай коркунуч келген жок. Бирок бир аз жолдорубузга баягы лотокторубуз же болбосо сел арыктарыбыз тазаланган бүгүнкү күндө. Бирок ошол нормадан дагы көбүрөөк жааганына байланыштуу кичине ашып кетти. Бүгүнкү күндө азыр тазалоо иштерин жүргүзүп жатабыз. Кошумча маалымат катары айтсак, быйыл 2022 жылы Сузак районунда арык каналдарды тазалоо иштерине 30 миллион сом каралган. Анын 20 миллиону бөлүнүп берилип, жыйынтыгында арыктарды тазалоо жумушу 100% аткарылганы маалымдалат. Ал эми 4-майдагы сел кырсыгын суунун көлөмү көп келгендиги менен түшүндүрөт облус башчысы Абсатар Сыргабаев. Бардык чаралар көрүлүп атат, каналдар чоңойтулуп, ал жерде эң негизгиси көпүрөдөн жана көпүрө кичинекей болуп, ал жерге дарактар агып келип тосулуп, ал жерден өтө албастан аркага суу кетип турган айылдын ичине кирген да. Бүгүнкү күндө көпүрөнү бузуп салдык, бардыгын толугу менен. 2 көпүрөнү буздук. Андан сырткары МЧС тарабынан быйыл ошол жээгин дамбаларды көтөрүп, бекемдөө иштери жүрөт. 2 тараптан 150 метрден 300 метр дамба болот. Асел Садыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы. Келечектин мектеби долбоор аркылуу Баткен облусунун Тажикстан менен чек арасынан 5000 орундуу мектептин курулушу өткөн жылдын аягына чейин башталышы керек болгон. Бирок жергиликтүү бийлик тарабынан жерге тиешелүү иш кагаздарды даярдалбай, курулуш иштери кечигип жаткандыгын аталган долбоордун өкүлдөрү айтышууда. Курулушту каржылоо Орусия тарабынан жүргүзүлүп, алгачкы этабына 4 миллиард рубль бөлүнгөнү да айтылууда. Кененирээк аймактык кабарчыбыздын материалында сөз болот. Өткөн жылы Баткен районунун Карабак айыл өкмөтүндөгү чек арага жакын 165 гектар жерге 5000 орундуу мектеп куруу аракеттери башталган. Келечектин мектеби долбоор аркылуу жамааттык коопсуздук кызматташтык уюмуна мүчө болгон мамлекеттердин окуучуларына билим берилет. Бул боюнча аталган долбоордун жетекчиси Олег Чагин мектеп курулуучу жерден кабар алды. Идея Баткенской школы в том, чтобы Баткендеги мектепте бир гана Баткендин окуучулары үчүн эле эмес, кошуна Тажикстандан, Казакстандын, Өзбекстандын, Түркмөнстандын ортосундагы комплекс болуп калат. Бул мамлекеттер менен алдын ала сүйлөшүүлөр өткөн. Баары бул долбоорду колдошту. Курулушка керектелүүчү чыгымды ар бир мамлекетке 10%дан бөлгөндө да чоң каражат болот. Кыргызстан бул долбоорго жери менен кирип жатат. Бул да өтө зарыл бөлүгү болуп эсептелет.
инфраструктуру, это важнейшая часть. Курулуштун 50% Орусия тарабынан каржылана турган болуп, калган жарымы жамааттык коопсуздук кызматташтык уюмуна мүчө болгон мамлекеттер тарабынан каржыланат. Кыргызстан мектеби үчүн жер бөлүп берүүсү шарт. Курулуштун алгачкы этабы үчүн 4 миллиард рубль бөлүнгөн. Ошол жактан каржыланып, Россия Федерациясы жактан сунушталып, бирок биз кыргыздар ушу проектини ушул жерде өздөштүрүп кетишибиз керек. Инициатив Кыргызстан тараптан болуш керек. Бул проект үчүн Олег Александрович айтып кеткендей, ВТБ банктан биринчи этаптагы 4 миллиард рубль бөлүнгөн. Мына азыр эми проектке биз киришишибиз керек. Аталган мектептин курулуш иштери өткөн жылдын аягына чейин башталышы керек болчу. Бирок жергиликтүү бийликтер тарабынан даярдала турган иш кагаздары кечиктирилип жаткандыктан азыркы күнгө чейин баштала элек. Эми ушундай чоң долбоор келе жатканда, ушундай миллиарддаган долбоор келе жатканда, жергиликтүү жетекчилер уктабаш керек эле. Ошо мен канчалык чуркасам деле, мен депутат катары чуркасам деле, бул бийлик тарабынан бүтө турган нерсе экен. Ошондуктан булар уктабай чуркаш керек эле. Жергиликтүү кеңештердин депутаттары убагында чечим чыгарып берди. Эски жылда эле, 21-жыл эле. Бирок айыл өкмөт деген бар да. Чыгарыш керек эле. Район талап кылыш керек, райондон область талап кылыш керек эле. Ал эми райондук бийлик бул долбоорду колдоого аларын билдирип, мектептин курулушу үчүн жер аянты даяр экенин, бирок долбоордун өкүлдөрү тарабынан ушул күнгө чейин керектүү иш кагаздары жергиликтүү бийликке бериле электигин айтышууда. Сөз түрүндө гана болгондуктан жерди бөлүп берүүгө негиз жок болуп жаткандыгын район акими билдирди. Бул долбоор эки өлкөнүн ортосунда болгондон кийин биз жогорку өзүбүздүн бийликтен дагы көрсөтмөлөрдү күтөбүз. Ошондуктан кагаз документтин жоктугуна байланыштуу долбоор менен ооз-эки гана биз тааныш болгондугу үчүн биз азыр күтүп турабыз. Ошо документ кагаз иштерин күтүп турабыз. Бизге ушундай кагаз жүзүндө көрсөтмө келе турган болсо, кагаз жүзүндө сунуш келе турган болсо, долбоор ээлеринен биз кызматташканга даярбыз. Келечектин мектеби долбоору бир гана Кыргызстанда эмес, Белоруссия мамлекетинде жана Орусиянын бир канча шаарларында да курулаары кабарланган. Баткен районуна курулуп калса, инновациялык мектептин мугалимдери үчүн Орусия мамлекетинин тарифинде айлык акысы төлөнөрү да айтылган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу. Быйыл Кыргызстанда мектепти 68 000 окуучу аяктайт. Алардын 60% гана тест тапшырышы ыктымал. Ал эми Жалал Абад шаарында бул жылы 861 окуучу мектепти аяктары жана анын 730-у жалпы республикалык тестирлөөгө тапшыруу үчүн катталганы маалымдалат. 11-класстын окуучулары жалпы республикалык тестирлөөдөн өтүү үчүн мектептен сырткары атайын окуу борборлорго каражат төлөп даярданышат. Бирок бул даярдыктан өтүү үчүн айрым ата-энелер балдарына каражат табып берүүгө чамасы жетпес анык. Мындан улам жалпы республикалык тестирлөөгө даярдануу үчүн атайын мектепте кошумча сабак киргизилиши керек деген тургундар тарабынан айтылууда. Адина Кеңешева Жалал Абад шаарындагы номер 1 Михаил Бабкин атындагы мектепте 11-класста окуйт. Жалпы республикалык тестирлөөгө өткөн жылдын октябрь айынан бери даярдык көрүп келет. Жетиштүү балл алган болсо медициналык окуу жайга тапшыраарын билдирди. Мен 11-В класста окуйм, 1-мектепте. Анан даярдыкты, ортого даярдыкты мен октябрдан бери баштадым. Анан ошолдон бери даярданып, катуу даярданып жатабыз. Анан предметныйдан мен медик болоюн деп химия биологияны тамдадым. Азыр ошого даярданып атам. Анан Кудай буйруса ошол КГМга поступать этем. Номер 1 Михаил Бабкин атындагы мектепте бул жылы 134 окуучу 11-класста аяктайт. Атылган мектеп өткөн жылы жалпы республикалык тестирлөөдө шаардагы башка мектептерден эң көп упай алган. Бизде бардык окуучуларыбыз мына жылдын башынан баштап эле, сентябрь айынан баштап өздөрү атайын секмга барышат, окуй турган бардык мугалимдер бар, ошолор менен сүйлөшүп, дополнительно окуудан сырткары түштөн кийинки эсепте, түштөн кийин булар көбүнчө дополнительный сабактар боюнча катташат, обедке чейин өзүнүн мектепте окушат. Обедтен кийин жана мугалимдер менен байланышып, мугалимдер менен окушат дополнительно. Жалал Абад шаары боюнча бул жылы 861 окуучу 11-класста аяктайт. Ал эми жалпы республикалык тестирлөөдөн өтүү үчүн 730 окуучу катталган.
Калгандары ар кандай себептерден улам катталган эместигин билдиришет. 861 окуучунун ичинен бүгүн 700 окуучу жалпы республика тестилөөгө каттоодон өтүшкөн. Ал эми жеке мектептер, атайын орто окуу жайлар, дем бүтүрүүчүлөрү ошондой эле өткөн окуу жылында кандайдыр бир себептер менен жалпы республика тестилөөгө катталбай калган окуучулар прошлых лет деп коебуз. Алар бизден билим берүү бөлүмүнөн катталышты 33 абитуриент. Жалпы Жалал Абад шаарында бүгүнкү күндө 927 абитуриент жалпы республика тестилөөгө катталышты. 11 класстын окуучулары жалпы республикалык тестилөөдөн өтүү үчүн мектептен сырткары атайын окуу борборлорго каражат төлөп даярданышат. Бирок бул даярдыктан өтүү үчүн айрым ата-энелердин чамасы жете бербейт. Мындан улам жалпы республикалык тестилөөгө даярдануу үчүн атайын мектепте кошумча сабак киргизилиши керектигин тургундар тарабынан айтылууда. Мектептин базасында мектепте 11 жыл окугандар, ошол жерде жакшы эжеке, жакшы агайлар бар. Ошолордун алган түшүнүгү, ошолордун берген түшүнүгү менен өтүп кетсе болот. Именно ушул тестирование, анан кийин мына даярдык курстарын ачып, сабактарын ачып, ата-энени кыйнап акча алып, ошол эле 11 класстын базасында өткөндө гана булар кайталап акчасын алып өткөзүп коюп атат да. Өттү, анан мындай болду, окуду, даярдык көрдү деген. Мектепте эле азыр мына мектеп агайлардын, эжекелердин айлыгын көбөйтүп койду. Ошол жерде бир класс неделясына бир жолу ачып коюп, ошол жердин өзүндө балдардын жөндөмүнө карап, каяка барасың, эмне деген бир темаларды коюп, ошону өздөрү эле өтүп койсо болот. Эң сонун болот. Кыргызстанда быйыл жалпы республикалык тестилөө 23 майдан 28 майга чейин өткөрүлөт. Тест тапшырууну каалаган бүтүрүүчүлөрдү каттоо өзү окуган мектебинде уюштурулуп берилет. Ал эми мурда бүтүп кеткендер шаардык жана райондук билим берүү бөлүмдөрүнө кайрылуулары керек. Быйыл мектепте 68 000 окуучу аяктайт. Алардын 60% гана тест тапшырышы ыктымал. Айбек Исабеков, Аскар Маматисаков, регион. Өлкө боюнча 10 майдан тарта мамлекеттик салык кызматы тарабынан чек талап кылып байге утуа лотереясы башталды. Лотерея ар квартал сайын жыйынтыкталып, баалуу белектер жеңүүчүлөргө ыйгарылат. Бул туурасында салык кызматынын төрагасынын орун басары Ислам Кыдыргычев билдирди. Ал белгилегендей, лотереянын максаты жарандарды экономикалык сабаттуулукка үйрөтүп, өлкө бюджетине көмүскө экономиканы ачыктап, пайда алып келүү болуп саналат. Иш-чаранын башкы байгесине борбордон батир коюлган. Кененирээк кийинки материалда сөз болот. Мамлекеттик салык кызматы 10 майдан баштап чек талап кылып байге утуп акциялык лотереясын баштады. Максаты элди экономикалык сабаттуулукка чакырып, мамлекеттик казынага көмүскө экономиканы ачыктап, пайда берүү. Стимулирующий акциянын ишке киргизүүсү максаты жалпысынан ошо биздин азыркы көмүскө экономикасы ачыкка чыгаруу. Андан тышкары эң дагы бир негиздүү маселе бул биздин ошо жарандарыбызды ошо сабаттык грамматикасын көбөйтүү. Мындайча айтканда, бүгүнкү учурда бирдемелерди сатып алгандан кийин чекти талап кылуу биздин привычкабыз болуш керек да. Ошондойго алып келди. Ошондой гана мезгилде мына башка да дүйнөлүк практикаларда көрсөтүлүп кеткен эң көмүскө экономика ачыкка чыгарыштын эң бир эффективдүү инструменти ошо ККМ аркылуу да. Ошо бүгүнкү күндө канчалык ККМди көбүрөөк орнотулуп, көбүрөөк колдонушса, ошончолук биздин экономикабыз ачыкка чыгып, жана бизнес жүргүзүүдө дагы жакшы атаандаштык пайда болот. Ошону эске алуу менен дагы белгилеп кетчү маселе жанагы лотереянын алкагында коюлган призтер бүгүнкү күндө бюджеттен каражат кеткен жок. Бул жанагы биздин ак ниеттүү ишкерлерибиз ошону эске алуу менен бизге ошо призтерди партнер катары бизге чыгарып берип атышат. Бул акциялык лотереяга катышуу ар бир жарандын колунан келет. Жана кассалык чекти талап кылуу менен жарандар төмөндөгүдөй шарттарда оюнга катыша алышат. Салык чек мобилдик тиркемесин жүктөп жана каттоодон өтүү. Соода кылган же кызматтарды пайдаланган сайын ККМден касса чегин талап кылуу. Мобилдик тиркемеге кассалык чектин QR кодун сканерден өткөрүү керек. Мына чек сразу чыкты да, 1622
сомго, мына 1622 сомго да. Лотерея жалпысынан жыл соңуна чейин жүргүзүлөт дейт мекемеден. Ал этап-этабы менен ар квартал сайын жыйынтыкталып, жеңүүчүлөргө эл аралык рандом системасы аркылуу белектер ыйгарылат. Старт алган алгачкы жыйынтык 1-июлда чыгарылаары маалымдалды. Биринчи розыгрышта биз 1-июлда отабыз. 1-июлда 2 автоунаа, 10 iPhone, 10 Samsung, флагманский Samsungдар. Андан тышкары бир нече бытовой техника коюлуп, путевкалар ойнотулат да. Ортоңку интервалы 1 квартал. Эң башкы байга бүгүнкү күндө 1 батир. Анан мен жана айтып кеткендей, партнерлорду да чакырабыз. Партнерлор эгерде дагы ушул жалпы теневой секторду ачыкка чыгарып, ак ниеттүү атаандаштырып түзүү маселеси болуп атат. Ошону түшүнүү менен дагы может батирлерди, автоунааларды берип калса, анда ошол баарын тең биз ошол лотереяга, байгеге коюп ойнотобуз. Бул алгач ирет калктын кассалык сабаттуулугун ачып, билинбей кетип жаткан каражаттарды казынага кайтарууга өбөлгө болору айтылды. Бирок бул үчүн ар бир жаран чоң маани бериш керек дешет эксперттер. Бул алгач экономикалык зор мааниге ээ экендиги кошумчаланды. Өлкөгө салым кошуш үчүн сөзсүз эле бир чоң кызматка барып же бир иштерди жасоо үчүн эмес, ушундай майда иштерди жасап деле ККМ чек сурасак болот. ККМ чек бул кыргыз экономикасына кошулган салым. Мисалы, азыр ККМ чек колдонбосок, мен миллион сом соода кылсам деле, бир эле 1000 сомго патент алып иштей берем. Бул акыйкатсыздык деп ойлойм. Кыргыз экономикасынын көмүскө проценти 54%га чыгыптыр да. Бул абдан көп. Дүйнө биздин алыска кетпей эле коюн, айлана кыргыз мындай кошуна өлкөлөрдө жок болуш керек. Көмүскө экономика 54%га чыкканчы. Эгерде биз ошол көмүскө экономиканы сыртка чыгарууну кааласак, мамлекеттик салык төлөнсө, ошол мамлекетибиз мынага жетишпей аткан мектептерди, ооруканаларды, жолдорду салуусун кааласак, анда мамлекетке жардам беришибиз керек. Буга кошумча жарандар оюнга катышууда эле эмес, башка учурда дагы соода саттык иштеринде чек талап кылып, финансылык сабаттуулукка үйрөнүшү керектиги айтылат. Бул өлкө экономикасына кошкон чоң салым болот дейт салык кызматы. Ал эми оюнга катышууда жарандар жыйнаган чектин сканерленген суммасы автоматтык түрдө акцияга катышууга мүмкүнчүлүк берген лотереялык уникалдуу номерлерге алмаштырылат. 1000 сомго уникалдуу бир ID номер берилет. Алишер Асанов, Калыс Өмүралиев, Регион телеканалы, Бишкек шаары. Мына ушундай маалыматтар менен күндөмү жыйынтык аналитикалык программасын жыйынтыктайбыз. Студияда Асел Сыдыкова болдум. Кийинки эфирлерде амандыкта көрүшөлү, дем алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын.